Ушул ырдап жаткан татынакай кызды КамАЗ сүзүп кетип, кыз окуя болгон жерден көз жумду. Кыздын ата-энесине жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. УКМК башчысы Камчыбек Ташиев Нарынга барган кезде жолдорду оңдоо иштери өтө каттуу болгон. Нарындан Ташиев кеткенден кийин жумушчулар иштебей жатканын жашоочулар айтып, нааразы болушууда. Кызыл Кыяда 14 жаштагы Адилет Жороев изделүүдө. Ушул баланы көргөн билгендер болсо, төмөндөгү номерлерге кайрылып коюшуңуздарды суранабыз. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Ак Ордодо КамАЗ 8 жашар кызды тебелеп, бөбөк ошол жерден үзүлгөн. Жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын маалыматына караганда, окуя 28-июнь күнү саат 20:00 чамасында болгон. Анда жүк ташыган машина кызды жөө адамдар өтчү чийинден сүзгөн. Манты Асарти кафесинин администрациясы кардарды урлукка айыптап, денесин тытып салган. Бишкектин Гагарин көчөсүндөгү Манты Асарти кафеси дагы бир жолу чыр-чатактын чордонунда калды. Бир кыз социалдык тармакта анын алтын уурдады деп негизсиз айыпталганын айтып, эмоциялуу билдирүү калтырды. Анын айтымында ал сиңдисин коргоо үчүн кафеге келген. Буга чейин кызматкерлер ага орой мамиле кылышкан. Көргүлө видео бар. Бизди түртүшкөн, тырмашкан биз болгону өзүбүздү коргогонбуз деп жазган жабыркаган кыз. Бул кафе мурдада кардарлар менен болгон чатактардан улам сынга кабылып келген. Бул видео тасмада администратор кардарга клиент айым эле туура эмес деп айткан учурда кызуу талкууга алынган. Азырынча кафе жетекчилиги комментарий бере элек. Силерге тамак алып келип, силерге тамак берген үчүн обслуживание силер ошон үчүн жаратасыңар. Мага түшүндүргөлө койчу, кагылайын. Мага клиент прав го. Нет, клиент не прав. Клиент не Кичинекей ырчы кызды КамАЗ сүзүп кетип, ал ошол жерде каза болгон. ЖККБнын маалыматына ылайык жол кырсыгы 28-июнь күнү саат 20:00 чамасында болгон. Жүк ташуучуна жөө өткөлдөн өтүп бара жаткан кызды сүзүп кеткен. Ал жарагандан улам окуя болгон жерде каза болгон. Камчыбек Ташиев Москвага жөнөткөн бала окуудан айдалган. Атасы 13 жылга кесилип кеткени айтылды. Талас облустун тургуну Байыңызат менен кармалып, уулу федералдык коопсуздук кызматындагы окуусунан чыгарылды. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев 28-июнда Чаткалга болгон иш сапарында билдирди. Анын айтымында аны окууга атайын жөнөтүшкөн болчу. Кечээ эле биздин академияда окуган, ФСБнын академиясында Москвада окуган таластык бир жигитибиздин Таластан болгону 2-3 эле окуйт. Таластан өзү аз чыгат. Мен атайын өзү Таластан көбөйсүн деп ошону кошуп берип жөнөткөм. Жөнөкөй эле үй бүлөдөн болчу. Ал 3 курсту бүтүп жатат эле, эмне болду? Атасы Байыңызат сатам деп колго түшүп, 13 жылга камалды. Баласы мына 3 жылдан кийин ФСБда окуудан айдадык. Мына көрдүңөрбү, кандай чоң зыяны тийди. Окмуш окуган сонун бала болчу. Айла жок, мыйзам ушундай деди ал. Булак турмуш кежи. Ат башыда эл паровозго түшүп эс алууда. Жергиликтүү тургун темир челектен вагон жасап, паровоз менен эс алуучуларды жер кыдыртып сейилдетүүдө. Саламатсыздарбы, урматтуу Россия Федерациясында эмгектенип жүргөн мекендештер, Россиянын аймагында көзөмөл күчөтүлүп, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документиңизди тактап алыңыздар. Регистрация СНИЛС, ОМС, ТМС ининен эмгек келишими, медкнижка, башка тилге которуу, Сахаровага карточка, кара тизмеден текшерүү баары мыйзамдуу түрдө жасалат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 577 3862.
Кетирип камчаганы 2 күн иштеп жүрүштү. Чекесин бүтпөй жолдордун чээнге кайра киришти. Нарын шаарынын тургуну ырсаптар аркылуу шаардагы учурдагы абал боюнча нааразычылыгын билдирди. Ал УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев нарынга келген учурда тартип жана көзөмөл сезилгенин, бирок ал шаардан кеткенден кийин жергиликтүү кызматкерлер мурдагыдай эле бейкапар иштөөгө кайтышканын белгилеген. Тургундун айтуусунда Нарын шаарында мамлекеттик кызматкерлерге элдин көйгөйлөрү маанилүү эместей көрүнөт. Анын түрүндөгү кайрылуусу социалдык тармактарда талкуу жаратты. Сасыган этке туз север, арсыз бетке сөз бекер. Ошентсе дагы айтайын, жетпесе үнүм желгелер. Оңдолуп бүтпөйт жолубуз, оңбогон далай жыл өттү. Аң чөнөк жыртык тешиги адамды жаман жүдөттү. Чыдамы кетип нарындын, чыркырап айтып чыгышты. Чыгат деп жакшы тыянак, чын дилден күтүп жүрүштү. Акыры элдин айтканы, ак үйгө дагы жетиптир. Абалын элдин билгени, Ташиев камчы келиптир. Отчетун сурап ариштин, оңду бир жоопту алган жок. Оркоюп турса жалганы, оңтойсуз болдум, аргам жок. Кетирип камчы аганы, 2 күн иштеп жүрүштү. Чекесин бүтпөй жолунун чээнге кайра киришти. Күркүрөп иштеп техника, жүрүшкөн күнү түнү да, эмнеге билбейм негедир, көрүнбөйт азыр бири да. Элинин камын ойлогон, эр жигит туула элекпи, нарктуу нарын эртеңе, камчыга эле керекпи. Нарын деп соккон жүрөгү, анык патриот адам жок, аттыйын кылып арманым. Кагазга жазылыр менен айтып бир турам, аргам жок. Кызылкаяда 14 жаштагы Ариет Жороев бир аптадан бери дайынсыз болууда. Баткен облусунун Кызылкая шаарына караштуу Кара Коз айылынын 14 жаштагы тургуну Ариет Жороев бир аптадан бери дайынсыз. Бул тууралуу анын жакындары аймактык кабарчыга билдиришти. Маалым болгондой, аны акыркы жолу Кызылкая шаарында көргөндөр болгон. Ариет Жороев бирөөнүн коюнун кайтарып, жалданып иштеп жүргөн. Булак турмуш кежи. Саламатсыздарбы, кыргыз элим? Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Мен атым Зинат. Азыр балам 6 жашар болду. Эч кандай сөздү сүйлөй элек. Силердин жардамыңыздарга муктаж болуп чыгып атабыз. Турцияга апарып операция жасатабыз деген ниетибиз бар. Врачтар менен сүйлөштүк. Баары жакшы болот деп атышат. Сүйлөйлү. Элдин арасында эл катары сүйлөп, угуп сүйлөсө экен деген ниетибиз бар. Алладан үмүт кылабыз. Алланын ыраазычылыгы үчүн жардамыңыздарды аябаңыздар. Балам азыр 6 жашар болуп калды. Колу менен ымдап түшүндүрөт бардыгын. Кулагы укпайт. Бир угла ушу 50% угат, бир углабыз такыр эле жок. Бул да Алланын сыноосу экен. Кыйынчылыктарды көрдүк ушу убакка чейин. Жардамыңыздарды күтөбүз сиздерден. Көп түкүрсө көл болот дегендей жардам бериңиздер. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге ошол номерлерге салсаңыздар болот. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер. Золото. Они обвиняют меня в том, что я украла у них золото.
Рабочийлер калдылар. Жетишпей меселе. А мне он данды. Мне он данды. Эмне жакпайт. Эмне жакпайт. Все снимает. Эмне жакпайт. Мен кандай сүйлөшүп атасыз? Я. А силер менен кандай сүйлөшүп атасыңар? Жайрагында жакшы болгонсуна Да вы сүйлөшөсүз. что, да? Силер да томду снимаете. Мен сага кичинекей кыз эмесмин. Жөн сүйлөсөм. Төлөгүм келбейби? Жөн эле айт. Төлөгүм келбей так деп эле айтып кой. Да? Не надо обслуживание средств, обслуживание силер ошон үчүн келип атасыңар бияка. Силерге тамак алып келип, силерге тамак берген үчүн обслуживание силер ошон үчүн келип атасыңар. Мага түшүндүргөлө койчу, кагылайын. Мага жок. Клиент прав. Нет, клиент не прав. Клиент не всегда прав. Клиент прав деген. Нет, я не согласна. Түшүнүшүң угуп койгула. Мен түшүндүрүп атам.